Ассаламу алейкум, ардактуу замандаштар, урматтуу жарнама Кейжи каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Бишкек шаарындагы Риом автоунаа базарындабыз. Бүгүн 4 апрель 2021 жыл. Бул чыгарылышта биз жалаң Honda CR-V унааларын тартмакчыбыз. Мына ушул Honda CR-V 1 унаасынан баштайлы. Абхазиядан келген экен. Түс ак түстү, дөңгөлөктөрү летний окшойт, дискалар титан. Жылы 2000 жылғы, объем 2, бағасы $5300, телефон номері 0709 17 0004, коробка автомат, родной краска дейді. Ешкі салондоры, велюр, қоңыр үл. Ассаламу алейкум әже, машинасы тәкі? Ваша, да? Здравствуйте, машина ваша, да? Ваша машина, да? Окончательно за сколько дает? 420 000 сом. 420 000 сом. Обмен вариант болады, да? Только наличка. Артынан да тартып қойдым. Моторный подушка будет нам машина қойдым. Серебристый түстегі Honda CR-V 2 унасы моторлы орында тартып қойды. Пробег 300 000 км жүрген 2002 жылғы, объем 2, 4 4 баллон тартады, басы $6700, телефон номер 0550 47 48 11. Братан, Есть тоже есть, да? Его Subaru, пусть Subaru заснимит. Ага. 3 машины продаются, да? 3 машины. Ага. Вот это окончательно сколько, за сколько дает? Окончательно 6200 отдадим. 6200. Окончательно 6200 болады екен, ешкі салон. Велюр, сол руль. Снимаешь же, да? Да, на ютубе снимаем. Багаждары кенен таза. Кейінгі Ист жана Subaru уналарында реклама қойды. Toyota Ист унасы. Toyota Ист пробег 175 000 км жүрген 2003 жылғы. Объем 1.3, бағасы $5250. Телефон номер 0 707 32 82 60. Это окончательно за сколько дает? 5000. $5000, 5000. Все отлично, да? Мотору. Да, ничего делать не надо. Ага, только айдаш керек. Ешне сығылшын керек жоқ екен. Ешкі салондоры велюр. Багажында тартып қойды. Кейінгі уна Subaru Forester унасы. Өте жақсы жасалынып тұр. Абалаудан жақсы, өте қол жасалған уна. Краска родной, да? Краска родной. Subaru Forester деді. S65 деді. Жылы 2003 жылғы, коробка механика, объем 2, бағасы $6800. Телефон номер 0703 01 10 66. Это сколько будет окончательно? 6800. 6800. 6800. Вот какой? 2003 жылғы. Ешкі салондорында тартып қойдық. Ешкі салондоры. Машинаны абалаудан жақсы екен. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Машина базарда ушул Арузат деген кичинекей кыздын өмүрүн сактап калыш керек экен. Укол алып жатыр, айыгандай көп.
суммадағы ақша керек болады екен. Мына ушул жерде жазылып турат. Азыр шунун карта номерлерин дагы жазып коелу. Карта номерлери мына ушул номерлерде. Колдон келишинче жардамды көрсөтүп коюңуздар. Туугандар, арузатка жардам берели. Садака кылсаңыздар жакшы болот. Урматтуу бекендештер, YouTube'дун правиласында канчалык көп лайк басылса жана комментарий көп жазылган болсо, видеону ошончолук көп таратат, көп элге жаят. Ошондуктан сиздерден суранабыз, колдон келишинче лайктан басып коюңуздар, жана башка группалар болсо ушул видеону таратып коюңуздар. Аллах разы болсун. Сиздер дагы бир лайк басып коюу менен ушул кыздын өмүрүнө себепчи болуп каласыздар, иншаллах. Көп түкүрсө көл болот туугандар. Колдон келишинче жардамыңыздарды көрсөтүп коюңуздар. 5 сом болобу, 10 сом болобу, 50 сом болобу, 100 сом болобу, колдон келишинче жардам кылып коюңуздар. Кызды жардамга куттабаш экен. Бул кыз укол алыш керек да? Зоогенство дедиңиздерби? Зоогенство деген укол алыш керек экен. Дүйнөдө эң кымбат укол экен. Анын баасы 2 миллион. Ал башка жакта сатылат да? Акшыда сатылат, акшыда даярдалат. Бак даныйлар дагы бир жолу көрсөтүп коюң, даныйлар бар. Ооба, блогербиз. Где это деме? Где? Az keledi. Урматтуу мекенечлер, мына ушул карта номерлери 195 миң сом керек болот экен да? 195 миллион. Миллион сом экен. Азыр 48 миллион. Өтө кымбат укол экен. Колдон келишинче жардам кылып коюңуздар. 2 жашка. Бул эл карт номери бар экен. 2 жашка толтур, жаш кыз экен. Өз алдынча баса албайт экен. Бул Сбербанк картасы, если Россиядан көрүп жатсаңыздар, Сбербанк картасына которсаңыздар болот. Бул эл сом номери, Оптима банктыкы. Бүт номерлери бар экен. Бул контакт даныйлары. Бияка атасы менен апасына чалып турасың. Бул атасы менен апасынын номерлери экен, байланыш номерлери. Өтө кымбат укол экен. Бирок колдон келишинче жардам берип коюңуздар. Жакшынакай кыз экен. Келечекке алдыда буйруса. Сайраберси түштөгү Honda CR-V 2010-сы 2003 жылкы автомат, объем 2, баасы $6,800, телефон номери 0708 95 00 31. Салам алейкум эке. Машинанын баасы канча болот окончательно? 65. $6,500. Обмен варианттар болот да? Обмен вариант бар. Эски салондар велюр. Оң руль. $2,500. Honda CR-V 1.10-сы. Дөңгөлөктөр кышкы. 2001 жылғы пробег 259 000 километр жүргөн. 2001 жылы объем 2, баасы $5,200, телефон номери 0703 менен 06 04 06, расход 10 9. Оңруль. Внимание, продается Honda Accord. Hazır. Машина сиздерки? Баасы канча болот окончательно? 48. Обмен варианттар болобу? Ижин ашып койсок болот да? Алып кетип коет тургун. Обмен вариант болбойт. Honda CR-V 2.10-сы. CR-V 3.10-сы. 2008 жылкы пробег 147 000 км жүргөн, коробка автомат. Баасы $10,700, телефон номери 0701 55 55 26, объем 2. Машина сиздики байке? Ички салондор, кожаный салон, кара түстөгү. Кийинки унада Honda CR-V 2.10-сы. Түсү көк түстө.
Жылы 2003 жылғы. Коробка механика. Объем 2. Бағасы $5000. Телефон номері 0703 17 04 76. Байда, музыкаңызды өшіріп тұрасыз ба? Музыкаңызды өшіріп тұрасыз ба? Бұл авторский правдан жауып шығып болады да ютубтан. Бағасы қанша болады окончательно? 4-5. Обмен варианттар болады ма? Болады. Обмен варианттар болады. Жүруші қандай, жақсылай жүру? Жақсы. Honda CR-V 1 унасы. Дөңгелектері қышқы, дисклар титан. 2004 жылғы. Коробка механика. Объем 2. Бағасы $7500. Телефон номері 0500 77 73 0500 менен 0507 менен 77 32 99. Газ безін да бар екен. Мынау жерде монитор немелері қойылған. Обмен варианттар болады ма? Только наличка. Бағасы қанша болады окончательно? Сол руль. Honda CR-V 1 унасы. 96 жылғы коробка автомат. Расход 910. Бағасы $4200. Телефон номері 0709 57 97 57 59 57. Окончательно за сколько дает? 4000. Обмен варианты есть? Обмен варианты жоқ екен. Ішкі салондарын тартып қойылды. Ішкі салондар велюр. Honda CR-V 1 унасы, дөңгелектері қышқы. 2003 жылғы. Бағасы $7000. Телефон номері 0500 33 24 47. Коробка автомат. Сол руль. Внимание, обменное бюро. Бюро динамика плюс находится на Москве, близ страны по улице Абдрахманова 127. Машина сіздерге байке? Бағасы қанша болады окончательно? 6-8. Обмен вариант болады ма? Жоқ. Только наличка. Subaru'ға обмен вариант болады ма? Subaru'ға болады ма? Жоқ, алмастырылмайды. Только нал. Только наличка. Нал айтып қой. 2018 года выпуска. Объем 1.6. Автомат. Үйді алыш керек болады да? Только наличка срочно сатылды да? Срочно сатылды деген.